Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін 25 март 2025 жыл мен сіздерге барыңыздар эле билген западный тарапта жайгашкан Ишкабан айылынын экинчи көчөсүнөн сатыла турган ушул Полторашка түбүндөгү даяр үй тууралуу маалымат бермекчимин. Полторашка үй туғандар. Мына биринчи кабаты 4 бөлмө, холл менен санузелди кошпогондо. Анан подвалы 2 бөлмө. Ал подвал деле жилой экен. Үйдүн жери 5 соток. Таза суу, свет, природный газ, местный септик бардыгы бар. Анан бул Ишкабанды билесиздер, шаарга өткөрүлгөн, Кудай буйруса, центральный канализация деле келип калат. Кайсыл тараптан келген болсоңуздар дагы, западный дагы шаарга караган Ишкабан айылына киресиздер. Мына жерде өзүнүн аркасы бар. Сиздер аркасынан кирип, бул жака 200 метр жүрүп келсеңиздер, бул Ишкабандын экинчи көчөсү. Ушул экинчи көчөгө кирип 200 метр жүрүп барсаңыздар, оң тарапта 18-чи дайректе сатылуучу үйүбүз турат. Үйдүн жери 5 соток. Таза суу, свет, природный газ, местный септик бардыгы бар. Таптаза сонун болуп турат. Лайктан басып, дос тааныш тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу үйдүн видеосун деле жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Анан вариант обмен жолдору жок. Только нак акчага сатылат экен. Эсин акча керек болгонуна байланыштуу эле сатыкка коюп аткан учуру. Так. Центральный канализациядан башка бардыгы бар. Суу, свет, природный газ, местный септик. Караңыздар, бул жагы ошондо бак, көчөттөрдүн түр-түрлөрү эгилген. Бул жагы болсо сыртка жаткан, мына жак болсо үй чоочок самордун местасы, бул жак топка. Үй Полторашка туугандар. Биринчи кабаты 4 бөлмө, холл менен санузелди кошпогондо. Ылдый тарабы подвал, 2 бөлмөдөн турат. Ал жагын деле жилой кылып, сонун кылып коюптур үйэси. Азыр бардыгын кезек-кезек менен көргөзүп берем. Так. Анан бул үйдү кантип жылдам деп турган болсоңуздар, паровой отоплениянын батарейкалары бардык бөлмөдө бар. Ылдый тарабында деле бар. Топка болсо мына сырт тарапта. Жүрүңүздөр. Ушул Полторашка түбүндөгү үйүн көргөзүп берейин. Узун турасы 12ге 11. Эси өзү 6 жылдан бери жашайт экен, өзү салган экен, бышкан кирпич менен тургузулган, сейсмопоиск колонна бүт бардыгы орнотулган. Подвал менен биринчи кабаттын ортосуна монолит ташталган. Кыскасы жаш качестводо салынган үйлөрдүн бири. Өзү 6 жыл жашап тургандар. Эми акча керек болгонуна байланыштуу эле сатыкка коюп атам деп мага информация берди. Так. Мына жакта дагы эшик бар. Ошол жактан кирсеңиздер болот. Мына лестница менен мындай чыгасыздар. Чыксаңыздар үйдүн алды деле ушул жерден көрүнүп турат, сонун болуп. Караңыздар, мына. Сонун. Так, эшикти ачып кире беребиз. Киргениңиздерде мына холлу өтө чоң экен. Конокторду ушул жерде эле сыйлап узатып жүрсөңүздөр дагы болот. Мына жакта болсо лестница менен подвалга түшүп барсаңыздар дагы болот. Отоплениянын радиаторлору орнотулган. Жакшы, ремонттору сонун негизи. Жүрүңүздөр, мына биринчи бөлмөсүнөн баштай берели. Бул конок бөлмө, гостиный. Буюм тайымдардын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Эми калтырып кетсе сиздерге деле жакшы да. Келип эле кийим-кечеңиздерди алып келип жашай бересиздер. Мына радиаторлор 2ден 3төн ар бир бөлмөгө орнотулуптур. Чтобы жылуу болуш үчүнчү. Так. Бул жагы экинчи бөлмө. Мына. Айнек терезелер пластик. Бардыгы жакшы. Ремонтуна сөз жок. Мындай таза бойдон, жашына бойдон сакталып турат. Керектелер бар, эми ремонт кылгандан кийин 3-4 жылдан кийин келип карасаң, ремонт кадимкидей эскирип бузулуп кеткен болот. Бул жерде жакшы эле бойдон сакталып турат таңдар. Так, 4 бөлмөсүн тең көргөздүм. Бул санузел. Бардыгы местный септикке улаштырылган. Бул жер ошондо Ишкабан шаарга карайт. Центральный канализация деле келип калат туугандар. Секин келет мындай айтканда. Так, эми жүрүңүздөр. Азыр мен ушул лестница менен эле подвалга түшүп көргөзүп берип коеюн сиздерге. Жүрүңүздөр. Каласаңыздар, мына жана айттым го, ушул тараптан да эшиги бар, кирип келе бересиздер. Так, бул биринчи бөлмөсү. 15тик мына ушундай чоң радиаторлорду орнотконмун деди. Мына раковина бар экен. Мындай жатканда подвалы деле жилой. Бул экинчи бөлмөсү туугандар. Өтө чоң, караңыздар. Туугандар, мына колдон келишинче ушул Полторашка түбүндөгү үй тууралуу маалымат берген аракет кылдым. Мына бул жагы бак. Үйдүн кызыл китеби бар, документи так. Так, жүрүңүздөр эми. Мына топкасын бүт бардыгын көргөзүп берейин. Мына жагы сырткы ажаткана. Бул жагы болсо самор, очоктордун местасы. Кийин өзүңүздөр бүт көрүп аласыздар. Мына газ деле кирген, көрдүңүздөрбү? Сонун. Үйдүн алды мына жагы стяжка, жогору тарабы брусчатка. Мына жака кире турган болсоңуздар,
Бул үйдүн арт тарабы. Артында деле мына 1,5 метр месте калтырылыптыр. Өйдө тарабы навес болгон. Мына мен жана айткан эшиги. Ушундай. Бул жакта топкасы, ушул жерден эле мына көмүрдү буяка чүрсөңүздөр, от жага бересиздер. Анан туугандар, дагы бир информация бере кетейин. Мына воротадан кирип оңго бурулсаңыздар, мына жакта местосы бар. Ошол жакта дагы подвалдын дагы бир эшиги бар экен. Эшикти ачып подвалга түшсөңүздөр болот. Бийиктигин деле көрдүңүздөр, кыйла эле бийик, жакшы. Подвал менен биринчи кабаттын ортосунда монолит ташталган. Бардыгы жакшы. Эми барыңыздарды кызыктырган ушул үйдүн баасын айтайын. $150,000 анан кеми бар. Вариант обмен жолдору жок. Только нак акчага сатылат. $150,000 кеми бар. Эсин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Колдон чарбаңыздар, сонун үй туугандар. Ишкабандан Мактилектен үй издегендер көп. Андыктан колдон чарбай алып коюңуздар. Караңыздар.